Аша чын эле жыландай чыгабы? Алмаз Атамбаев убактылуу өкмөттүн башчысынын биринчи орун басары болуп турганда алгач Бекназаровдон күч органдарына кураторлук кылууну тартып алып, анын айынан экөөсү жаңжалдаша кеткенде жакындарына ушуну Ош тарапта жүргөндө шлепну тетип таштабайсыңарбы, Бакиевтерге шылтап коет элек деген убагында ЖМКларга чыккан эле. Бул Ашанын өз кызыкчылыгы үчүн Бекназаровтай көкүрөк тийгизишип, кан алышкан досторун да аябай тургандыгын айгин элек да. Мына ошол эски досу Бекназаров Марал радиосуна берген интервьюсунда Ашаны мактап келип, ал бир күнү Сооронбай Жээнбековду жыландай чагып алуусу мүмкүн экендигин айтыптыр. Буга караганда эки эски дос кайра табышып, шлепнутту унутушуп жарашып алгандай көрүнөт. Албетте, Ашаны Азимбек Анаркуловичтен жакшы билген эч ким жок. Аны уулуу жыланга салыштырганы Ашанын өтө коркунучтуу адам экендигин, ал аңдып туруп убагы келгенде бир жамандык кылышы мүмкүн экендигин айтып турат. Сагынбектен кийин сахнага Иса чыгабы? Кыргызстандагы чейрек кылымдык тарых бар КСДП партиясында эмне болуп жатат? Айтулуу Сагынбек Абдрахманов ноябрь айы ичинде Борбордо КСДПнын республикалык жыйынын өткөрүп, партия лидери Алмазбек Атамбаевди алып ыргытары тууралуу массалык маалымат каражаттарында ачык эле айтып кирди. Кыязы, соккусу күчтүү болсо, кийиз казык жерге кирет дегендей, Абдрахмановдун бул оюну чыны менен эле өз эң сөзүнө жеткени калды окшойт. КСДПнын башына биз баарыбыз туюп жаткан кудурети күчтүү адамдын көрсөтмөсү менен дагы бир пешка дайындалат. Өкүнүчтүүсү ошол фигура Атамбаевдин дагы бир 25 жылга жакын ишенип келген адамы Иса Өмүркулов КСДПнын лидери болуп дайындалары тар чөйрөдө айтылууда. Кыргыз саясатчыларында бет деле калбай калды го. Баарыдан да күйдүргөнү адам баласындагы баалуулуктардын бири болгон дос деген сонун түшүнүктүн да тамтыракайын чыгарышмак болду. А бирок саткындардан турган КСДП партиясына алдыдагы күтүлүп жаткан шайлоодо аларга өз тагдырын ишенип, ким кандай электорат добуш берет болду экен. Абдыкалык Рустамов качан жазасын алат? Өкмөттүн алдындагы курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин директору Абдыкалык Рустамовдун кыңыр иштерин көзгө сайып көрсөтүп жатса да өзү дыңдай элек. Жакында юрист Сатина Айдар Фергана агенттигине да бир нече далилдүү аргументтерди келтирди. Анда Россиядан келген медициналык багыттагы козу карындарды Кыргызстандын документтери менен Кытайга сатканы боюнча мыйзамсыз иштерди казып чыгыптыр. Фактыда көрсөтүлгөндөй, биздин өлкөдөн Кытайга 4 млн кг козу карыны экспортолуп сыртка чыгарылган. Чындыгында мынчалык көлөм Кыргызстандан жыйноо мүмкүн эмес эле. Көрсө сырттан келген козу карынды Рустамовдун кол алдындагы кызматкерлер жасалма документтер менен Кытайга өткөрүп, ири коррупциялык кадамдарга барганын маалымат агенттиги так далилдер менен жарыялады. Бышыкта кетсек, бул лесхоздогу коррупциянын бир эле чети. Анан да Рустамов декларациясында көрсөткөн жеке өзүнүн 64 гектар жери качан иликтенери белгисиз. Бизде миң сандаган адамдар алакандай жерге жетпей зар какшап жүрсө, Абдыкалыктын 64 гектар жерди ээлеп алганы таң калды. Айтор көп иштин башын ачып, чоң фактыларды чукуп бердик. Эми жыйынтык чыгышы керек. Шадиевдин мандаты боюнча маселе көтөрүлө элек. 3 кылмыш иши козголуп, өлкөдөн чыгып кеткенине жарым жылга чукулдап калса да, Аскарбек Шадиевди депутаттык мандаттан ажыратуу маселеси карала элек. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрага орун басары Абдыжапар Бекматов бул жаатта эч кандай кайрылуу боло электигин айтты. Ага издөө жарыяланганы же кылмыш ишине байланыштуу күч органдарынан же соттон эч кандай маалымат берилген эмес. Парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитетинен билдиришкендей, бул иш Шадиев мүчө болгон фракциядан арыз түшкөн да каралат. Аскарбек Шадиев мүчө болгон бир бол фракциясынан маселе качан көтөрүлөрүн азырынча тактай алган жокпуз. Эреже боюнча депутат бир сессияда 30 жумуш күндөн көп себепсиз ишке чыкпаса, аны мандатынан ажыратуу демилгеси көтөрүлүшү керек. Вечерний Бишкек басма үйүнүн бухгалтериясына печать басылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлады. Маалыматка таянсак, тинтүүгө санкцияны сот буга чейин козголгон кылмыш ишинин алкагында берген. Эскерсек, буга чейин башкы прокуратура аталган басма үйүнүн мурунку кожоюну Александр Кимдин 2014 жылы Вечерний Бишкек холдингинин Александр Ябушкин тарабынан рейдерлик жол менен басылып алгандыгы тууралуу арызын карап чыгып, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана алдамчылык беренелери боюнча кылмыш ишин козгогон. Муфтияттан Бангизат менен кармалган адам имам эмес.
Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармалыгы өзгөндө баңгизат менен кармалган адам айылдык имам болчу деген маалыматты төгүнгө чыгарды. Бул тууралуу муфтияттын маалымат катчысы Максат Атабаев билдирди. Айтымында кармалган адам эч качан имам болуп иштеген эмес жана райондук казыят менен эч кандай байланышы жок. Биз өзгөн райондук хатибиятынан жана башка бардык түзүмдөрдөн тактадык. Баңгизатты алып жүргөн деп кармалган адам эч качан имам болуп иштеген эмес, деди Атабаев. Буга чейин Ош облустук милициясы өзгөндүн Жылалды айылында имам баңгизат менен кармалганын жарыялаган эле. Анда милиция айылдын 37 жаштагы тургунунун жанынан 37.6 грамм марихуана табылганын кабарлаган болчу. Эшек этин дагы эле жейт экенбиз. Бүтпөгөн эшек эти тууралуу дагы бир билдирүү интернетте кызуу талкууга алынууда. Бул тууралуу Facebook колдонуучу төмөнкү постту калтырган. Бишкек шаарында эт саткан цехтердин биринде эшектин этин уйдун эти деп саткан жашыруун цех бар. Цех Саратов көчөсүндө жайгашкан. Көңүл бургула көзөмөл органдары. Бул боюнча айтып бере алам жана кайда болуп жатканын көрсөтө алам. Цехтин ээси Николаева Любовь Андреевна деп жазган. Төмөнкү шилтеме аркылуу билдирүүнү жазган Тимур Анваровдун постуна пикир калтыра аласыз. Эгерде бул окуянын чындыгы такта алса, анда Бишкек шаарындагы тез тамактануучу жайлардын баарын дыкаттык менен текшерүү зарыл.